Ассалому алейкум, мекендештер! Бүгүн 14-июнь 2022-жыл. Ош шаарындагы Тешик баш базарындагы мөмө жемиштердин бааларын билип көрөбүз. Гиластар 300 сом, 350 сом экен челегине карап. Ачык гилас. Малиналар 175 экен сатылышы. Сахар 85 сом кабыны. Көмөйнүн дарбызы 35 сом килограммы. Бирден жеп көргүлө. Ичи болуп калыптыр уже. Көмөйүндүкү. Жапышкан ушунда болот. Өзбекстандын дарбызы 30 сом килограммы. 27 сом экен Өзбекстандын дарбызы килограммы. Картошкаңыз канча? Картошка 28 мешок. Болгарскийчи? Болгарский 65. 10 кило 650. Помидоруңуз канча? Коробкага. Кымбаттаганда теребиз, эже. Помидор 75. 10 кило салбай койдуңбу, жигит? Өрүк канча берип атасыңар? 110дон берип. Ушаканын машинасы келсе. Алмаңыз канча, эже? Алды? Ооба. 80. Алар 100. Карап каласың. 75. Сахар 85. Крышкалар баары жазып. Конгилас 200, 220 алыныптыр Бишкекке. Yo'q, так nima qilmanglar, 250 beraman. Ишине салып бересиз мында. Коробка берейинби? Скотчтап. Данныйыңызды жөнөтүрсөңүз, пулуңузду айдай беришет 250ден. Кеңене 250 деби? 250. 50 so'm kam beringlar, bo'ling, men shoshilyapman. 200дөнбү? 250 dan 50 so'm kam Yo'q, beringlar. 200dan bering Yo'q, deb turman, keling, bu qo'ying, bo'ling, tavakkalga. bo'ling. Keling. Tavakkalgacha kelgan narsa. Гилас талаш, бирок цена арзан. Эң жогору 250гө чейин алышат экен.